Мен Орозбек Нургазы Шамшиевич, электр тармактар ишканасына 1990-жылы келгем. Алгачкы келгенде ушу электромонтер болуп жумушка киргем. 2000-жылдан баштап ушу кабельный линияга келип, ошо 19 жылдан бери ушу кабель линия боюнча жумуш кылып келе жатам. Бул линия, бунун узундугу 815 метр. Азыр ушуну капиталдык ремонттон өткөрүп жатабыз. Жумушу эми жеңил жумуш негизинен жок. Высоковольтный линияда иштеш өтө опурталдуу. Ток өзү көзгө көрүнгүс нерсе, адамга айтып келбейт. Ошон үчүн эзелтеден айтып коет, сапер менен электрик бир жолу эле адашат деп. Адашпаганга аракет кылып иштеп атабыз. Менин алдыга койгон максатым Кыргызстанда энергия тармактарын өнүктүрүүдө ушу мурунку союз мезгилинде тартылган кабель линияларды, жер астындагы, ушулардын баардыгын жаңы заманбап кабелдер менен алмаштырсак, элге үзгүлтүксүз светтерди берсек, светибиз өчпөсө, элдердин үйү ар дайым жылуулук болсо.